менен куттуктайбыз. Жана бүгүнкү күндүн негизги таймашы, чечүүчү беттеши Нурлан Токтобакиев кызыл бурчтан биздин мекендешибиз. Мына ал калсынын тарабында анын атаандашы казакстандык Азиз Даутов. Нурлан Токтобакиев Ысык Көлдөн, ал эми Азиз Даутов Алматыдан. Мына ушул эки мушкер 93 плюс салмагында беттешет. Эң оор салмак чен бирдиги. Эми Нурлан Токтобакиев биздин мекендешибиз. Албетте биз ал мушкерге жан тартабыз, аны алга сүрөйбүз. Жана казакстандык Азиз Даутов дагы өзүнүн аракетин көрүп жеңүүчүн келген. Ал учурда атаандашты Нурлан Токтобакиев жерге жыкканы менен тейкдаун ишке ашырып, бирок мойнун алдырып койду. Биринчи кезекте ушул абалдан чыгып кетиш керек. Мына башын көздөй толгон атат. Бул туура чечим. Баш жагына канчалык бөйрөк кыймылдаса, башын мойнун ичке чыгарып кеткенге мүмкүнчүлүк келет. Бул жана аны ишке ашырды. Ошентип бир балейден Нурлан Токтобакиев азыр кутулду. Бирок Нурлан өзүнө өтө ишенимдүү. Мына ушул ишенимдүүлүк дайыма ага ийгилик алып келип жүргөн. Атаандаштын артына өттү дагы моунту укмасын колдонуу аракетин көрдү эле. Бирок анысы ишке ашпай, толгонуп келип кайрадан дабысы менен Нурлан Токтобакиев жерге кулады. Нурлан Токтобакиев Марс Күлбаевдин же Калбаевдин шакирти. Веб профайт 5, 6, 7, 9, 11. Мына ушул азырына үч бурчтукка түшүп калды. Менин оюмча Нурлан Токтобакиев бул укманы өтө жакшы аткарат. Дал ошондой аягында жеңишке ээ болду мекендешибиз Нурланды. Жеңиши менен куттуктайбыз. Бир нече ирет ушундай ыңгайсыз абалда калды, бирок андан кутулуп чыкты дагы. Ушундай веб профайт 5, 6, 7, 9, 11 турнирлеринде жеңүүчү аталган болсо, азыр дагы ушул негизги чечүүчү таймашта жеңишти сактап калды. Кыргызстандын намысын сактап калды. Албетте биз Нурлан Токтобакиевди жеңиши менен куттуктайбыз. Буга чейин 9 жеңиши бар болсо, ошентип 10-чу юбилейлик жеңишине ээ болду. Нурлан Токтобакиев, азаматсың, жеңишиң кут болсун. Жана ошентип VIF 50 Profight 19 турнири соңуна чыкты. Биз сиздер менен коштошо турган убакытка келип жеттик. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болдум. Саламатта калыңыздар.